азыркы болуп аткан сөз эркиндигине карата куугунтук же болбосо бир кысым дегенге мен кошулбайм. Себеби дегенде бардык нерсенин чеги болот. Эң биринчи жоопкерчилик болуш керек. Бунун бардыгы кайсы бир сырттан каржыланган уюмдардан Кыргызстандын бүгүнкү стабилдүүлүгүнө, Кыргызстандагы өсүп өнүгүп аткан экономикалык көрүнүштөргө терс таасирин тийгизбей койбойт. Анткени өзүңүздөр билесиздер, мына ушул окшогон көптөгөн журналистикага жамынган, өздөрүн журналистпиз деп эсептеген блогерлер же башкалардын ошо ээн ооздугунан, ээн баштыгынан өлкөдө ар кандай пикирлер бар. Бизде сөз эркиндиги бар. Ким каалаганын айта алат, дей алат. Мына азыр ошонун бир далили биздин урматтуу кесиптешибиз дагы өзүнүн оюн ачык айтты. Бул жерде ким эмнени айтам десе, мына трибуна турат, микрофон турат, айтыш керек. Бирок өлкөнүн туруктуулугуна доо кетирбей, ээн ооздуктун чеги болот. Мына менин дарегиме эле канчалаган сын пикирлер айтылып атат. Мен журналист катары мурдагы бирөөнү да сотко берген жокмун, бирөө менен соттошкон жокмун. Мен сөз эркиндигин коргойм, мен сөз эркиндигин сактоого аракет кылам, мен сыйлайм. Бирок жоопкерсиздик мамиле жазаланыш керек. Сөзсүз түрдө мыйзам иштеш керек. Мына массалык маалымат каражаттары жөнүндө мыйзамды бир аз чийик экен, биз аны кайтардык. Бирок ал мыйзам эски, мындан 30 жыл мурун кабыл алынган. Андан бери канчалаган бул чөйрөдө технологиялар пайда болду, интернет айдыңы пайда болду. Эмне деген телеграм каналдар пайда болду, сайттар пайда болду. Булар боюнча ал мыйзамда, эски мыйзамда каралган эмес. Азыр бардыгы замандын, учурдун талабына жараша бардыгы жаңыланыш керек. Сөзсүз түрдө сөз эркиндиги болуш керек, корголуш керек. Эң биринчи сөз болгон дейт, сөз атасы өлбөсүн дейт.